Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum урматтуу туугандар, кадырлуу мекендештер. Кур'анды туура окууну үйрөнүү аттуу сабагыбызды улантмакчыбыз. Мына бүгүнкү сабагыбызда Аллах буйрса, Ал-Кафирун сүрөсүн өтөбүз. Анда эмесе сабакты баштайлы. Суратул Кафирун, Кафирун сүрөсү. А'удhu billahi minashshaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Сүрө киришейли. Эң алгач кул. Кул деген бул сөздү көптөле маселе жаралбайт, бул жеңил эле. Андан кийинкиси я айюха. Бул жерде мына ушул көрүп турганыңыздардай я деп 4-5 аракет созуп окуйбуз. Хафс риваят боюнча Шатыбия тарикасында 4-5 аракет созобуз. Кул я айюхал кафирун. Айюха дегенде мына ушул жерде я тамгасы көн бара турган жер. Айюха деп дароо катуу басым жазып салбайбыз, балким бир аз толук чыгышына убакыт беребиз дагы. Я айюхал кафирун. Ал кафирун деп ро тамгасын бул жерден жоон окуйбуз. Ро тамгасы качан доммалуу болуп келген учурда жоон окулат. Демек жыйынтыктап окуганда Кул я айюхал кафирун. Түшүнүктүү. Андан кийинкиси, экинчи аят. Ла а'буду. 4-5 аракет созобуз. Ла а'буду. А'буду. Бул сүрө негизи ушу а'буду деген сөз өтө көп кайталанып келет. Ошого бул сүрөдө мындайча айтканда, кайсы адамдардын айын тамгасы чыкпай аткан болсо, ушул сүрөнү көбүрөөк окуш керек. Анткени ушул сүрөдө айын тамгасы өтө көп кездешет жана болгондо дагы сүкүндүү болуп кездешет. Анткени сүкүндүү келген учурда айын тамгасы чыгышы жеңилирээк болот. Ошого а'буду. А'буд деп дароо катуу тийип токтоп салбайбыз, балким а'буду деп окуйбуз. Ла а'буду ма та'будун. Ма деп созобуз, эки аракет. Та'будун, та'будун. Үчүнчү аят. Вала антум. 4-5 аракет созобуз. Антум, антум. Нун тамгасын, ушул нун тамгасын та тамгасына ихфа кылабыз. Антум. Ихфа дегени нун тамгасы гуннасын ушул та тамгасын чыга турган жерине, таратен тилин учу кашка тиштин бүйлөсүнө тийген жерден та тамгасы чыгат. Демек ошол жерге нундун гуннасын жакынап келип гунна кылабыз. Антум. Ал эми жөн эле антум деп окуп койсок, албетте бул ката. Анткени антум менен антум экөөнүн айырмасы ачык даны билинип турат. Айырмасы чоң айырмасы бар. Антум абидуна. Бул жерде мына ушул белгиге көңүл бурабыз. Абидуна ма а'буд. Ма а'буд. Буга анан аягында калкала. Дал тамгасы токтогон себептен сүкүндүү болуп калат дагы, калкалап окуйбуз. Жыйынтыктап окуганда Вала антум абидуна ма а'буд. Түшүнүктүү болду. Кийинкиси бул жерде дагы вала сөзү кайра эле 4-5 аракет созулуп окуйт. Вала ана абидун. Ана дегенде ушул 0 тамгасы 0. Ушул 0 цифрасындагы, тагыраак айтканда 0 санында бир белги турат. Бул дегени ана деп созуп алба. Бул созулбайт. Бул алиф созулбайт деген маанини түшүндүрөт. Маанини түшүндүрөт. Ошого вала ана абидум деп дароо созбостон кийинки тамгага өтүп кете беребиз. Түшүнүктүү болду. Ал эми ана деп созуп алсак, анда бул ката болот. Ошого вала ана абидум ма абаттум. Абидум созот экенбиз. Абидум дегенде танвин мим тамгасы идгом болду.
белгиси ташит турат. Ошону гунна кылабыз. Абидум ма абаттум. Бул жерден дал тамгасы. Дал тамгасы не болду бул жакта? Дал тамгасы бул жерде окулбайт. Баарыбызга түшүнүктүү болду дейм. Абаттум, абадетум деп дал тамгасын окуп албаш керекпиз. Балким дал тамгасы та тамгасына идгом болду. Бул идгом согир деп айтылат. Тажвид эрежесинде абаттум, абаттум, абаттум деп окулат. Жыйынтыктап окуганда вала ана абидум ма абаттум. 5-нчи атка келдик. 5-нчи ат бул өйдөлөгү 3-нчү ат менен оппо окшош. Өзү дейле. Ошого бул жакта дагы вала антум абидуна ма а'буд. Ошо бир аят 3-нчү аятта дагы жана 5-нчи аятта дагы эки жолу келген. Бул түшүнүктүү эле. Буга чейинки сабакта айтып өткөндөй, мына ушул сотуратан жеңди көңүл бурабыз. Нунду, ушул алифти, андан кийин бактагы созо турган мим тамгасынан кийинген алифти жана аягындагы дал тамгасын калкаласын. Кийинкиси лакум динукум валиядин. Лакум динукум. Лакум дегенде лакум деп ошонча калып кетпеш керек. Лакум каф тамгасынын доммасын чыгаргандан кийин мим тамгасында лакум деп ооз созулган бойдон калып кетсе бул ката болот. Ошого лакум дегенде кайра мим тамгасын айтканда эрин өз абалына келет. Лакум динукум валиядин. Могул жерден валия, валиядин. Кээ валиядин деп айтылган учурлар кездешет, же валидин деп айтылып калат. Ал эми туурасы валиядин, валиядин. Демек, жыйынтыктап окуганда лакум динукум валиядин. Мына ошентип урматтуу туугандар, бүгүн Кафирун сүрөсүн окудук. Эми жалпы жыйынтыктап дагы турасын окусак. Бисмиллахир-рахманир-рахим. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. تعبدون degende elinler sozulат. ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Аллахтан бардыбызга Кур'ан-ы Керимдин ар бир сүрөсүнүн аятын туура талаптагыдай сахабалар жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям окуганга мүмкүнчүлүк берсин.